Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, урматтуу жылкы сүрүүчүлөр, амансыздарбы? Ош Кабар каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта ноокат жергесинен сатылып жаткан, өзүңүздөр көрүп турган, экранда байкап турган ат сатууга коюлду, туугандар. Туугандарын көрүп турасыздар. Тору аттын улагына гарантия деп бизге WhatsAppтан видеосун жиберишиптир. Улакка ушундай аттарды издеп аткан болсоңуздар, экранда көрүп турган номер менен байланышып көрүңүздөр. Атка жакшылап назар салыңыздар, туугандар. Ат тууралуу маалымат бере кетсек, аттын бою 1,60, породасы карабайыр, жашы болсо 2 асый, 5 жашар болуп калат экен. Улактарга жүрүп, сорундарга таштап жүргөн ат деп жөнөтүштү. Ишеничтүү дейт. Ишеничтүү улак ат издегендер экран астында жазылып турган +996 702 054 385 номери менен байланышыңыздар. Баасына токтолсок, баасы 100 000 АКШ доллары, кеми бар деп жатышат. Мына улакка ат издегендер жакшылап назар салыңыздар, өтө жеңил ат экен. Повороттору, бурулуштары дагы өтө жакшы. Келишкен ат экен, туугандар. Ордунан алат экен. Бурулуштарына да вообще сөз жок. Атка класс басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, туугандар. Ат учурда улакка даяр. Дарегин тактап өтсөк, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн. Атып турат экен ат ордунан. Атка класс басып бөлүшүп. Мында азыр ушундай топтон алып чыгат ошол биз кеп кылып аткан тору алып кетти. Мына кетти. Тору ат кетти.